Саламатсыздарбы? Эфирде 5 сабол. Биз бүгүн Бишкектеги аза кызматтарын көрсөттүү агенттиги муниципалдык ишканасынын директору Төрөхан Жунусбеков мырза менен маектешмекчибиз. Биз менен болуңуздар. Саламатсызбы Төрөхан мырза? Студиябызга кош келипсиз. Түштүк батыш деп аталган 630 гектар жердин маселеси боюнча кайрылуу жазап атасыз. Тагырагы башкача айтканда, ошол жерде 1 миллион 700 миң адамдын сөйөгү жаткан Көрүстөндүн айланасында сөз козголуп атат. Ушул коомчулукка кагып аткан коңгуроңуздун мааниси канчалык, сиздин өзүңүздөн угалык тагыраак деп сиз менен маектешип отурабыз. Анда сөз башынан болсун, эмне маселе болуп жатат? Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештерим. Мени бул маселе былтыр жазында мэр Эмилбек Мырзакулович ушул жакка келип бир тартипти орноштуруп берчи деп бир суранганда эле мен биринчи жолу ушундай бир сунуш болуп калды. Мен өзүм мындайды күтпөгөн элем. Бирок ошондо эле эсиме түштү, анткени журналист Улан Эгизбаевдин сюжеттерин көргөнмүн. Анан ал жерде чоң бир мафия бар экенин түшүнгөнмүн. Ошондо эле айткамын, мен ал жакты суранган жок элем, бирок ал башка жакты бир караштырбасаңыз десем, жок, сиздин бир дин жаатында дагы, бир саясий, бир парламентте да иштедиңиз эле, мыйзамдарды да түшүнөсүз, ушул жакты бир тартипке келиптирип бериңиз деп суранып туруп алды. Ошондон да мен болсо ошондо эле айттым, менин ал чоң мафияга алым жетпейт. Эгерде мэр, министр, жогорку бийликтин колдоосу болсо, анда мен барып ал жерди тазаланга аракет кыламын дегем да. Анан биз колдоп беребиз, давайте жазап бериңиз деген. Мен ошондо эле түшүнгөм, биз тартипке келтирип баштаганда ызы чуу башталат депчи. Иштеп баштаганыңызга канча убакыт болду? Иштеп баштаганыма где-то бир 7 айдын тегереги болду. Эмнелерге күбө болдуңуз? Эмне иш болуп атыптыр? Чындыгы кандай экен? Биринчи келгенде эле мен карап көрүп туруп, ички мыйзамдар жок. Абдан бир башаламан, финансалыкта башаламан, анан кийин башка иштерде дагы ушунчалык башаламан экен да. Анткени ошолдорду иреттеген ички мыйзамдар дагы жок экен, анан сырткы мыйзамдар дагы жок экен да. Ошондуктан бардак урланып келе берген экен да. Бардык нерсе по понятиям деп аткан. Анан ошол жерде анан кийин кээ бир баягы туура эмес, анча мынча туура эмес иштеген кадрларды иретке келтирдик. Андан кийин ошол жанагы сиз айтып аткан чоң көрүстөн учурунда 70 гектар бөлүнгөн экен. Бирок кийин баягы өкмөттүн протокольный поручениясы менен чоңоюп атып 630 гектарга барды да. Андан кийин биз ал жер мага чейин уже жабылып калган. Бир жыл болуп калган жабылганына. Анан биз иштеп атканда эле ошол жактан баягы ар кандай бир адамдар келип кайрылуулар башталды. Биздин баягы атабыз ошол жерде эле, биздин апабыз ошол жерде эле, мурун жерди алып койгонбуз. Эми берки алып койгон жерибиздин кийинки апабыз кайтыш болгондо ошол жерге коелу деген маселелерди менен келип атты. А мен карап туруп айтып аттым, ал жер жабылып калган, мурун жер алып алгансаңыз дагы ал жерге койдура албайбыз. Мурун алып алганда карап көрсөм бардыгы мыйзамсыз сатылган экен да. Анткени андай мыйзам дагы жок экен, бронирование жөнүндөчү. Мыйзамсыз сатылыптыр. Бирок биз отказ берген менен бир кандайдыр бир 10-15 күн, бир айдын ичинде барып туруп текшерип атканда коюлуп калгандарын көрүп аттык да. Анан ошонун негизинде жанагы кароолчуга, ошол жердин жетекчилигине выговор жана жумуштан кетирүү ушундай бир мыйзамдуу бир кандай десем жазаларын берип аттык. Анан бир учурда жайында ошондой коюлганын көрүп комиссия менен барып мэриядан комиссия түзүлгөн, вице мэр Мазгачева баштаган. Анан ошонун коюлган дагы бир адам коюлганын көрүп анан ошонун негизинде ал жердин жетекчилигин заведующийин жумуштан алганбыз да. Алгандан кийин кайра ордуна бир дагы адам макул болбой койду деп кой. Анткени 630 гектар деген өтө чоң. Анын деген бир чоң, эки чоң воротасы бар.
Бирөөсү орок жактан кирет, үстү жактан, бирөөсү центральный барат. Андан башка дагы ондогон мындай бир тешиктер бар да. А караолчу болсо төртөө, бирок бир-бирден турат. Бир сутка бирөө турат, экинчи сутка бирөө турат, анан үч сутка бирөө. Айлыктары 8000 сом. Анан кийин ал жерди ушундай бир акыбалда толук көзөмөлгө алыш башты мүмкүн эмес экен да. Анан бирок кээ бирлер айтып атты биз койгон жокпуз деп. Анан ортодон 10-15 күн баягы жаңы жетекчилик жок болуп туруп калды да. Ошого кадр таба албай калдык. Сурангандардын баардыгы эле жок, ал жак. Кызычу биз аны мындайча айтканда башкара албайбыз деп туруп, бүт баары отказ берип атты. Ошо менен кадр таппай бир 10-15 күн туруп калганда ортодон дагы бирөө коюлуп кетти. Аны дагы барып туруп мэриядан комиссия түзүлүп барып туруп каралып туруп далилденип анан мага сөгүш жарыяланды. Эмнеге бул жерге жетекчиликти койгон эмессиң депчи? Тартип орнота албай атасыз деп. А тартип орнотууга жетекчилик коюлган баягы мурункусун алдык да коюлуп кеткенде. Анан кийинки эч ким айырга барбай жатты да. Мен насильно бирөөнү жетелеп барып кое албайт экенсиң да. Анан кийин ошонун ортосунда кадр таппай кыйналдык. Ошо жерге койгонгочу. А ортодо ошол учурда бирөө коюлуп кетип, мына сен кароосуз калтыргансың деп туруп, алпак мага сөгүш жарыялашты. Анан ошентип атып анан бир бала бар эле ошол жакта жашаган. Ошого бир таанышым эле суранып атып, ошону үйүң жакын экен, эртең менен кечинде барып карап берчи деп аябай бир орто мындай бир суранып атып алып барганбыз. Жакшы бала болчу. Анан ал иштеп аткандан кийин анан биз ойлондук дагы айттык, мындай болбойт. Бирөөлөр эгерде биздин балдар койбосо, бирөөлөр коюп кетсе, анан кийин биздин балдар баягы сөгүш алып, жумуштан кетип страдать этип атат да. Төрөхан мырза, муну тартипке келтириш үчүн сиздин колуңузда бир мыйзамдык рычаг болуш керек да. Эрежеге келтириш үчүн. Мен тартипке келтириш үчүн мен бир топ сунуштарды жазганмын. Биринчи, айлыгын көтөрүш керек. 8000 сом алган киши ал жердин 630 гектарды кайтара албайт. Жок дегенде бир 15-20 миңге алып барыш керек. Анан экинчиден ал жерде бир киши бардыгын карай албайт. Ошон үчүн охрананы эки эсе көбөйтүш керек. Кайтаруу деп атпайсызбы? Ушул кайтаруу ошол сөөк коюп кеткендерден кайтарыш керек болуп атабы, жерди коргоп же кандай? Келип ошол сөөктү койдурбаш керек да. Анткени ал жерде где-то бир 3000ден 5000ге чейинки мурун сатып алынган жерлер бар. Бронированныйчы. Ошонун хозяиндери жыл сайын багып келген хозяиндер баягы атасы же бирдекеси качып болсо ошол жериме коем деп туруп анан кийин жанагындай ар кандай мыйзамсыз жолдор менен барып коюп кетет да. Ошодон кайтарыш керек болуп атат. Андан сырткары жана темир тезектер уурдалат, ошолордон кайтарыш керек. Бромдоп койгонго мыйзам жол бербейт экен. Бромдоп койгонго мыйзам жок экен. Мурунку брондолгондор баары мыйзамсыз солсонтөктөргө кеткен. Акчанын баардыгы. Ал маселени кантип чечиш керек экен? Ал маселени закон о бронировании, брондоо законун иштеп чыкканбыз биз уже. Иштеп чыгып туруп сунуштаганбыз. Мисал үчүн кээ бирлер айтат, эми ал жерди жанагы мыйзам менен брондоп сата турган болсоңор туура эмес болуп калат жер деген бекер да депчи. Эми мындай экен да, номер автономерди деле алсаңыз номеринчи, катардагы номериңиздик бекер. Эгер жакшыраак номер алам десеңиз, акча төлөйсүз. Туурабы? Бул өзүңүздүн эркеңиз. Ошондой эле катардагы ар бир жаранга жер бер десе, биз бекер жер беребиз. Бирок жанагындай жерди алам, брондойм десе, анда жана брон мыйзамы менен жанагындай кылып өзүнүн төлөмү менен төлөп алсын деген мыйзам киргизебиз. Кайсы мекемеге төлөйт? Каякка? Ал ошо биздин эле мекемеге төлөйт. Мекемеге төлөйт, биз жанагындай эле жанагы машинага доверенность берип атпайбы, ошондой эле бир гарантийный кагазды бермекпиз. Мисалы үчүн 5 жылга, 10 жылга депчи бронировать. Канча сом төлөйт? Мисалы үчүн эгерде азыр коюулардыкы где-то бир 7000 болсо, 7000 болсо, 10 жылга эгерде аны бронировать этип ала турган болсо, 10го ошону көбөйтөбүз да. 70000. 10 жылга чейин ал каалаган кишисин ошол алынып калат. Ошо барып туруп коет. Атасы өлсө баласын алып койгон, же болбосо аялы өлсө күйөөсүн алып койгон. Анткени көптөр эле шаардыктар ушундай экен да, эгерде атасы өлүп калса жанына апасын койгузу келет экен да.
Анан ошентип эле жана жанындагы бронду сурашып келишкен да. Эми сөөктү кандай болгондо да сөөктү жашырыш керек да, коюш керек. Ооба. Эми ошонун баары эле кыргыздар көбүнчөсү дедикчи. Анан ал жерге альтернативдүү бир башка жай барбы? Бар. Бар. Мисалы үчүн ал жерди жабылган. Жабылгандан кийин Бишкек шаары альтернативдүү жер издеп таап, бирок ал Гроз деген айыл да. Гроз деген Бишкек шаарынан 30 км алыстыкта турат. Ошондуктан бүгүнкү күнү Бишкек шаарынын жарандары кайтып аткан учурда биз Грозду сунуштайбыз, Грозду алыс. А алар болсо жакындыкты каалайт экен. Ошондуктан Бишкек шаарында жер жок болгонуна байланыштуу Аламидин жана Сокулук районунун айыл өкмөттөрүнө, Бишкектин жээктерине коюлуп жатат. Мисалы үчүн Новопавловканы ала турган болсок 20,000 официальный төлөйт. Жерге эле. Бишкектики жери бекер, бирок услуга төлөйт. Анын жери дагы сатылды да. Ар бир эми айыл өкмөттөрү өздөрүнүн төлөмдөрү бар. Ошолорго төлөп, биз айтабыз эми бекер эле тетиги Гроз карбайсыңар десек, Гроз өтө алыс. 30-40 50 000 болсо дагы могу жакыныраак деп туруп берге деп коёбуз. Анткени эмнеге дегенде туугандары дагы барыш керек экен да. Бизде Кыргызда ошондой да, топурак салат, башка болот. Ошондуктан жакындыкты каалашат экен. Анан ошону мен карап көрдүм. Ошо жээгиндеги айыл өкмөттөрүнүн жерлерин карап көрсөм, жана акчага сатылып атат, бирок эң негизгиси суугат жерлерге коюлуп атат да. Акыркы мына биздин жана түштүк батыш көрүстөнү жабылгандан кийин шаардыктар бүт бөөр айыл өкмөткө кетип, акыркы 2 жылда баягы жерлер резко көбөйгөн да. Жана коюулардын резко көбөйүп кеткен. Айыл өкмөттөр шаардыктыкын коюп атат, эмнеге? Бир аз тыйынына кызыгыпчы. 30,000, 20,000 төлөп атпайбы? Ошого кызыгып туруп коюп атат. А келечекке балта чаап атабыз. Эмнеге дегенде жакшы суугат жерлерибиздин баардыгын мүрзөгө айландырып атабыз. Айдоо жерлерибиз кыскарып атат. Ар жолу кыскарып мүрзөгө айланып атат. Эми мүрзө жөнүндө таптакыр мыйзам жок экен. Ошондуктан биз келгенде эле мен бул маселени көтөрүп чыккан. Адамды узатуу, сөө коюу, жер бөлүп берүү боюнча мыйзам керек. Анткени мынтип ушул бойдон бара бере турган болсок, анда биздин суугат жерлерибиз баары мүрзөгө айланып кетет да. Төрөхан мырза, эми олуттуу делген маселени жөнүндө сүйлөшөлүк. Сиз кимдер менен күрөшүп атасыз? Мафия деп айттыңыз, коррупция деп айттыңыз. Аякта бир өзүнчө бир басым болуп атканы жөнүндө чыңалуу бар экенин сездирип атасыз. Кандай күрөш болуп атат? Кимдер менен күрөшүп атасыз? Мисалы үчүн ошол негизги мафия, негизги схема түштүк батыш көрүстөнүндө жайгашкан. Алар 30 жылдан бери ал жерден кетпей, ичинде центральный ходду борбордук аянтты ээлеп турушкан адамдар. Ошол жана Улан Эгизбаевда дагы ошолор коркутуу үркүтүүлөрдү жүргүзгөн. Мен келгенде эле ошол Улан Эгизбаевдин ишин этегине чыгарам деген ниет менен келгем. Анан кийин эле 1-2 айдан кийин келип туруп ал адамдар тараптан сунуш түшкөн. Эгерде биздиге тийбесең, биз ал жакта проблеманын баарын өзүбүз жаап жашырып турабыз. Ошол эле учурда айына 20,000 эки жагы 40,000 сом баягы чөнтөк акы катарында берип турабыз деген да. А эгерде бизди кетирүүгө аракет кыла турган болсоң, анда биз сендей директордун 30 көргөнбүз. Кетирүүгө аракет кылган директорлорду бизде баягы акчабыз дагы бар, тааныштарыбыз дагы бар. 30 жылдан бул жерде иштеп атабыз. Ошондуктан кандайдыр бир уят карап туруп, ар кандай журналисттерди жалдайбыз. Мындайча айтканда чёрный пиарларды уюштуруп туруп, уят карап туруп жумуштан алып таштайбыз. Сизге каршы аракеттерди көрөбүз. Ооба. Сизди бул коркутуу ыкмасына өтүп атышат. Эскертүү берилген да. Анан кийин мен аракет кылып туруп аларды чыгаруу аракеттерин жүргүзүп баштагам. Ошондо деген ортого көптөгөн адамдар ортомчу болуп түшкөн. Анан этегинде мына жогорку кызматта отургандардын дагы адамдары келип ортого түшкөн. Бирок ошолорго карабастан алардын ар кандай бир сунуштарына макул болбостон акыркы учурда ставкалар да бир топ көтөрүлүп кеткен. Ошолорго карабай туруп чыгаруу аракеттерин жүргүзгөндө анан булар мага каралоо иштерин уюштурган. Анткени биз жана план перехват деп туруп иштеп чыкканбыз да. Мисалы үчүн план перехват деген мындай: бирөө келет,
жерди сурайт, биз берби койсок кайра келип туруп сурайт. Ошондо биз түшүнөбүз, а бул сөзсүз коёюн деген аракет бар экен депчи. Кээбирлер берби койсоң башка жака барып коёт. А тигилер болсо ошо жака. Анан биз Б-ны, план Б-ны кой беребиз, план перехвата коёт. Бул боюнча биринчи хорошо, мейли жардам берейин. Адресиңди айт, телефонуңду айт, эң негизгиси жериңди көргөз. Кайсы жерди бронировать этип, кайсы жерге коёюн деп атасың. Анан ошол информацияны алганда жер көргөзгөндөн кийин биз кармаганга мүмкүнчүлүк алабыз. Болбосо 630 гектар андан сыртта бир топ адамдар бар экен, кармаш мүмкүн эмес. Башында 3-4 жолу кармай албай калдык. Эмнеге десек, мен кийин ойлонуп көрсөм, биздин агентствада да алардын адамдары бар экен. Анан тевде дагы кароолчуларда эмнеде адамдары бар экен, маалыматтарды берип койчу экен да. Анан кийин кайра секретный кылып туруп 5-6 адамдан түзүп, анан кийин жана ошол план Б негизинде 3-4 жолу барып туруп кармадык. Андан кийин кармап баштагандан кийин анан булар бизге ошону журналисттерди жалдап туруп анан тетиремелерди уюштурду. Ошол жерден дагы мына канча аракеттерди кылды, биз бирок аны алардын эмесине түшкөн жокпуз да. Төрөхан мырза, сиз көптөн бери ушул бирок бүгүнкү күнү мынакей, бүгүнкү күнү азыр аларды калкалаган чоң чоң адамдар мага кандайдыр бир кылмыш ишин жабыштырып туруп камап коюунун аракеттерин көрүп атат. Буквально кечээки күнү түндө уже оперлер чалышып болбогон нерселер менен бир кылмыш иштерин козгой албай, камай албай кыйналышып атат да. Сиз жарандык активист болуп жүрдүңүз, саясатка да аралашып жүрөсүз. Азыр эми мынтип бир чоң жумуштун үстүндө, маселенин үстүндө иш жүргүзүп атасыз. Эмне үчүн сиз ошол адамдардын атын ачык айтпайсыз? Муну менен коомчулук билип, коомчулук чогуу чаран көрүш керек да, эмне болуп атканын билбейбиз. Бизде бир ушундай тенденция бар. Жалпылап айта беребиз. Бийлик тарап деп коебуз. Үчүнчү күчтөр деп коюшат. Да бирөөлөр деп коет, мафия деп коет. Эми булар эми жалпы сөздөр болуп атпайбы? Бул маселе чечпейт экен. Эмне үчүн биз ачык айта албайбыз? Сөз алагыштын атынан атап дегендей айта аласызбы? Кимдер алар? Ал кишилер, мен жана кайрылуумда айттым, бул кишилер жогору жагы вице мэрлерге барат, ылдый жагы директор службаларга барат, анан башка дагы бир тиешелүү ак үйкөк үйдө отурган адамдар. Бирин экөөнүн атын, фамилиясын атай алабызбы? Азыр бир 2-3 күнгө чейин аттарын атабайын, анткени бүгүн эле мен ГКМБнын шаардык башкармалыгына кирип чыгып аттарын, документтерин таштадым. Эгерде чаралар көрүлбөй турган болсо, 2-3 күндөн кийин мен уже жалпыга кара пресс-конференция уюштуруп туруп, баардык журналисттерди коомчулукту чакырып туруп, аттарын, эмне иштерди кылып аткандарын документальный аудио, видео записьтер менен, фото жана ошондой эле кагаздардын далилдери менен кимдердин аралашып аткандарын далилдеп туруп ачык айтам. Анткени баягы мындай да, эсиң барда этиң жакты деп коет. Ушу буларды атсак бир топ адамдардын баягы эмелери кетиши мүмкүн, балким эскертүү менен токтоп кайра оңолушар деген бир эки убакыт берип жатабыз. Эгерде ушу ойдон эсине келбей эле иштерин уланта бере турган болсо, биз анда ачып берүүгө даярбыз. Ушул жерден айтып коеюн, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчы Кыдыршаевич, бул адамдар милиция менен чогуу биригишип алып туруп жазашып атат. Бир топ адамдарды кыйнап атыптыр, мага келип айтышып атат, ушул директорго кандайдыр бир показания берип койсоң биз бир чара колдонуп камайт элек деген аракеттерди күнү түнү жүргүзүшүп атат. Бүгүн мынакей мен коопсуздук комитетинин ичине кирип туруп бир топ маалыматтарды ачыктап айтып бердим. 2 күндүн ичинде жүргүзүлүп аткан басымдар токтобой турган болсо, анда 3-чү күнү толук далилдер менен аудио, видео, телефондук записьтер, номерлер, кайсы номерлерден чалынып жүргүзүп аткан, бүгүнкү күндө коркутуулар болуп аткандарын баардык материалдарыбыз бар. Эфирден кийин чыккандан кийин да камап коюшуштары мүмкүн. Мен бирок камагандан коркпоймун, камалып да эле келгенмин, чыгып да келгенмин. Бирок баары бир материалдар турат, бүгүн эртең алар чыгат да. Төрөхан мырза,
şu özünüzün işinizge baylanışkan, işmerdiliğinizge baylanışkan oluttu deyip eseptelgen mesele boyunca ortağa özünüzün pikirinizde salganınızga rahmat eytabız. Hurmattuu köreğmandar, sizler menen koşuşobuz gelerki 5 sobolgo çeyin.